Булар кылган действиялары мыйзамга карама-каршы болду. Биринчиден машиналар токтотпой кубалап жатышты, аны кубалаганга акысы жок эле. Экинчиден ошол машиналар баягы корпостон келип токтоп, анан өздөрүнүн жанагы пикирлерине кошулуп туруп, флешмобко катышабыз. Үнсөз жок эле плакат менен ары көздөй айда өтөбүз деген ойду дагы күч менен токтотуп ташташты. Бүгүн Бишкекте коопсуз шаарын алкагында жол эрежесин бузууга салынган айыппулдун өлчөмүн азайтууну талап кылуу максатында нааразычылык акциясы өтмөк. Бирок бул акциянын өтүүсүндө тартип сакчылары жана КАИ кызматкерлер тоскоолдук жаратып, андагы жазылган плакаттарды айырып, флешмобду өткөрүүгө жолтоо болуп, өздөрү мыйзам бузуу дешет уюштуруучулар. Бүгүнкү күнгө ушу 4-ноябрга эл койгон акцияны. Анан тилекке каршы биз саат 9:30 бардык. 9:30 барганда биздин машинелерди токтотпогонго, мындай айтканда биздин келип аткан акцияга катышуучу элдерди да токтотпогонго КАИнин сотрудниктери аябай катуу басым койду. Мындай айтканда 124 кодекс бар экен. Ал кодекс жаңы кодекс менен чыккан экен. Бул жерде эч бир мындай мирный митинг деле тигиндей мындай кылганга мыйзамдардын баарысы мындай айтканда карапайым элге каршы жазылып атат окшойт деп ойлоп койдум. Анткени деген бүгүнкү акцияны силер көрсөңөр, мындай айтканда жүрөңөр деле оормакта, карапайым элдин конституциянын укуктары тебеленип атат. Анткени деген жанагындай жулмалап эметкенге МВДнын эч акысы жок болчу. Мындан сырткары уюштуруучулар акцияга тоскоолдук жаратпай, тескерисинче шарт түзүп беришсе жакшы болмок деген пикирде. Анткени бул тынч нааразычылык акцияны өткөрүү максатында алдын ала бийлик өкүлдөрүнө кат менен кайрылууда жасашкан. Ал эми бүгүнкү тартип сакчыларынын мыйзамга каршы жоругу өкүнүчтүү экендигин айтышууда. Негизи ошол жерден флешмоб уюштуруп, машиналарга өздөрүнүн билдирүүлөрүн чаптап туруп, анан Чүй АЭЗОдон Чүй Фучкага чейин жүрүш жүрмөк да. Ошого булар тоскоол болушту. Эмнеге тоскоол кылып токтотуп атасыңар десек, бизде мыйзамда бар, колонналар менен жүргөнгө болбойт. Силер мыйзам бузуп коюшуңар мүмкүн жолдо баратып деп айтты да. Катар менен блокировать этишиңер мүмкүн. Башка айдоочуларды мындай пипилдетип же бир нерселер менен чочутуп, мындайча айтканда тоскоол болушуңар мүмкүн деди да. Анан негизи мыйзамда ошол баланча мыйзам бузуп коюшу мүмкүн деп туруп адамдарды чектебейт, а жоопко дагы тартпайт да. Ал эми аталган нааразычылык акциянын өтүүсүндө жол кайгылуу кызматкерлери тоскоолдук жаратты деген пикирге жол коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы кошулбайт. Тагарагы алар акциянын өтүүсүндө каршы болбогондугун жана эч кандай тоскоолдук жаратпагандыгын билдиришүүдө. Эң жеңил эле КАИ деп эле КАИ баса калып төпөштө бергендин эмне кереги бар? Биздин КАИлерди биз посттору койдук. Эгер жүрүп жарап кала турган болсо эч кандай тоскоолдуксуз ошо жол тыгындарын пайда кылбаса уже перекрёсткөгө өткөт чынында. Мен эч кандай ага тоскоолдук жараткан жокмун. Биз эч кандай каршылыгыбыз да жок алардын жүргүзүлгөнүнө. Биз эч кандай жолтого болбойбуз. Анткени жарандарыбыздын кайрылуулары жарандарыбыздын бизге берген баягы кошумча мыйзамдуулукка. Анткени биз мыйзамды биз тараптан жасалгандан кийин ал тарапка жарандардын баягы ой пикирин угууга биз эч качан каршылык кылбайбыз. Белгилей кетсек, буга чейин коомчулук жана айрым эл өкүлдөрү коопсуздукка анча коркунуч келтирбеген жол эрежесин бузуу фактыларына карата айыпты азайтып, анын өлчөмүн 500 сомго чейин түшүрүш керек экенин айтып чыгышкан. Көп өтпөй Ички иштер министрлигинин жол коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы тартип бузуу жөнүндө кодекстин айрым беренелерине кошумча жана өзгөртүү киргизүү боюнча долбоорун сунуш кылган. Ага ылайык, жол эрежесин бузган айрым учурларда жарандардан алынуучу 3000 сомдук айыппулду 1000 сомго чейин түшүрүү карала тургандыгы айтылган. Бирок коомчулук ушул күнгө чейин бул көйгөй чечилбей жаткандыгына нааразы болушуда. Эреже бузуулардын 8 түрү боюнча айып пулдарды азайтуу сунушталган. Жол белгилеринин талаптарын аткарбоо, жолдун жүрүүчү бөлүгүндөгү чийиндердин талаптарын аткарбоо, каршы тилкеге чыгуу менен озуп өтүүнүн же болбосо маневр жасоонун эрежелерин бузууларын кошпогондо, токтоо же токтоп туруу эрежелерин бузуу, коопсуз дистанцияны, интервалды сактабоо же жолдун жүрүүчү бөлүгүндө транспорт каражаттарын жайгаштырууну бузуу, автомагистралда жүрүү эрежелерин бузуу, жол белгилери же жолдун жүрүүчү бөлүгүнүн чийиндери менен белгиленген стоп линиянын алдында токтоо жөнүндө жол кыймылынын эрежелеринин талаптарын, светофорду тыюу салуучу сигналы же болбосо жөнгө салуучунун тыюу салуучу жаңсоосу болгондо аткарбоо,
каршы тилкеге чыкпай туруп, озуп өтүү же маневр жасоо эрежелерин бузуу, тышкы жарык берүүчү приборлорду же болбосо эскертүүчү сигналдарды пайдалануу эрежелерин бузуу.